Kel kırgızım namıska. Gözdü çaptır. Gelecek'e arızka. Burada misalı Facebook'ta açık yazıp koysa keçirim suratı büyüğüne çeyim bari puşunday bol batça. Doğru mu? Anan biz dedili anın da şektüğü eş nersesin bayağı kaçırmaz biz. Kerek olsa kana 20'nin çıkavı. Menemenen baskı da hazır bağırtır birlikte alavuz. Alış gerek. Alış gerek. Alış gerek. Amansızlar mı? 32 yıl murda SSSR degen imperiya kulap egemendik alganbız. Göz karanlısız bolduk, erkindik aldık dep et betibizge batpay kuanganbız. Erkin jarandar jaşagan egemendüü ölkö bolup jarıyalanganbız. Adam hukuku baarınan ıyık, baarınan biyik ekenin basa belgilep baş mıyzamga kirgizgenbiz. Кыргыз Республикасынын конституциясы 23-чү берене 1-чи пункт. Адам укуктары жана эркиндиктери ажыратылгыс жана ар бир адамга төрөлгөндөн баштап таандык. Алар абсолюттук ажыратылгыс жана кимдер бирөөнүн кол салуусунан мыйзам жана сот аркылуу корголгон деп таанылат. 24-чү берене Кыргыз Республикасы өз аймагынын чегинде жана өзүнүн юрисдикциясында турган бардык адамдардын укуктарын жана эркиндиктерин камсыз кылат. Эч ким жынысы, расасы, тили, майыптуу этностук таандыктыгы, туткан дини, курагы, мүлктүк жана башка абалы. Ошондой эле башка жагдайлар боюнча басмырланышы мүмкүн эмес. Басмырлоого жол берген адамдар мыйзамга ылайык жоопкерчилик тартат. Баш мыйзамда укугубуз менен эркиндигибиз тууралуу мыкты жазылган менен бийликке сын айткандар, өз оюн ачык билдиргендер басым кысымга алынып, күнөөлөрү далилденбей туруп абакка айдалып жатканы коомдо сынга алынып келет. Маселен, өткөн жылдын күзүнөн бери Генпробат боюнча оюн ачык билдирип, бийликтин суу сактагыч тууралуу жүргүзгөн саясатына ачык сын айткандар камакка алынганы баарыбыздын эсибизде. Ушул күнгө чейин эч кандай күнөө тага албай алардын көпчүлүгүн абакта кармоо улантылууда. Эң эле кызыгы аларды мамлекетте башаламандыкты уюштурууга жана бийликти күч менен басып алууга чакырык жасашкан деген айып чапталып жаткандыгында. Негедир акыркы мезгилдерде азыркы бийликтин жарандарга болгон шеги күчөгөндөй элес берип жатат. Дегенибиз июнь айынын башында бир топ адам конституциялык түзүлүштү бузууга шектелип кармалышты. Алардын арасында жарандык активисттерден сырткары агартуучу илимпоз адамдар болгону айтылды. Мындай күтүүсүздүккө окумуштуунун кесиптештери да таң калышты. Анан ал госпереворотко катышып бирөө менен переговор кылды дегенге деле мен азыр ишене албай турам. Эми аны албетте тиги аны доказывать этиш керек, ким менен сүйлөштү, кандай. Анан биз дедили анын мындай шектүү эч нерсесин байкагач эмеспиз. Окумуштуу Чолпонбек Сыдыкбаев айрым интеллигенттерден айырмаланып, кайсы бийлик болбосун конструктивдүү сын пикирлерди айтып да, жазып да келген. Жээнбековдун тушунда тагыраагы 2020 жылдын жазында илимпоз коомчулук коррупцияны президенттин колтугунан таап чыгып, көзгө сайып көрсөтүп жатса да, ал кенебестик кылып тескерисинче факты сурап алакан жайып турганын жазып, мындай бийлик көпкө турбасын билдирген. Айткандай эле ошол жылы күздө Жээнбеков бийлиги алмашып тынды. Саясий куугунтук кылгандан, бирөөлөрдү камагандан, түрмөлөрдү толтургандан биз эч пайда таппайбыз. Муну мен адилетсиздикти, мыйзамсыздыкты бир эмес эки жолу камалып чыккан адам катары мен жакшы билем. Мен жон терим менен сезген адаммын. Ошон үчүн саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'ta ачык жазып койсо, кечирим суратып үйүнө чейин барып ушундай болуп атчу, туурабы? Эми мындан ары андай болбойт. Мен бардыгын айтып атам, андай кылбагыла. Ар ким өзүнүн оюн ачык айтсын деп. Ооба, өзүңүздөр күбө болгондой Садыр Жапаров үзөңгүгө бут саларда ушинтип айткан. Бирок ээрге олтургандан кийин бийлик кумарын азгырылдыбы же дагы бир башка себептер болдубу, айтор ким билсин, Facebook аркылуу оюн билдиргендерге деле кылмыш иштери козголуп кеткен учурлар болуп жатат. Маселен, белгилүү илимпоз, философия илимдеринин кандидаты Гүлзат Алиева социалдык түйүндөрдөгү посттору аркылуу элди экиге бөлүп, диний кастыкты козутуп жатат деген негизде 2021 жылы Жазык кодексинин 313 беренеси менен шектелип, иш козголуп,
кийинчерээк акталган. Кечээ жакында Жогорку Кеңештин депутаты Атакан Мадумаровдагы Ички иштер министрлиги тарабынан кармалып абакка киргизилди. Эл өкүлдөрүнүн арасынан бийликке карата ачуу сын айтып, оюн ачык билдирип келген депутаттын кармалышы учурда коомдун катуу сынына кабылды. Эң эле кызыгы Мадумаровго кылмыш ишин козгоого кесиптештери, тагырагы Жогорку Кеңештин депутаттары өздөрү уруксат беришкен. Мындай көрүнүш эл өкүлдөрү бийлик ээлеринин каалаганын көз ачып жумгуча аткарып берүүгө даяр турушат деген калк арасындагы каңгырыш кептин чын экенинен кабар берип турган сыйт. Казак акынына президент Садыр Нургожоевич аргымак миңгизген, ошо Бишкекте күтүп атат деп айткан аргымак ушул. Азыр ээсине тапшыруу үчүн күтүп атабыз. Биздин бордош элдин акына жолдо келатат. Атты бир аздан кийин тапшырабыз. Жакында президентибиз казак акынына аргымак белек кылганы жарыяланды. Ал боюнча өзү да түшүндүрмө берген. Абул төкмө акын Болот Назаров. Кадо салсаң кебинде, кайрылыгым бар элимде, кам кылганның дүлөнү, таңгыганның эминде, чоң муштумдар чорт этип, чоң сүйлөйсүң дегенде, чоң-чоң тоолор кайда деп, чогуну урпак сураса, чоо жайын туюм кебинде, чоң мүшкүлдө боронду. Çokulu müngü tolurdu, çoğulap sattık degilevi. Болот Назаров özünüzdür görgündü, birlikte sındap ırdağandarın katarında olucu. Azır unçukbas akın kaylandık. Sebebi anın açuğu sözü, görü ırdağanı, tögü ırdağanı birlikte cağa vermegendey eles kaltırdı. Degeniz tökme akınga bir emes, iki yolu kılmış işi kozgoldu. Avaka oturup çıktı. Kel kırgızım namıska. Көздү чаптыр келечекке арызга. Азыр эле сиздер видеодон көргөн адам кыргызга белгилүү акын, жазуучу, публицист Олжобай Шакир. Анын ачуу сынында ажоуз баштаган атка минерлер көтөрө алган жок сыягы. Анткени жакында эле чыгармачыл чөйрөнүн өкүлү Олжобай Шакирге да кылмыш иши козголду. Сот ага массалык башаламандык уюштурууга чакырык жасады деген айып тагып, 2 айга абакта кармоо чечимин кабыл алды. Элди кантип башаламандыкка үндөгөн тууралуу видеосуна көз жүгүрттүк. Курулай эле Манастын тукумубуз, Ир Манастын анан баатыр элдин тукумубуз дебей, эгер анчалык баатыр эл болсок, эгемендик үчүн бийликти жарга такашыбыз керек, бийликтен отчет алышыбыз керек, бийликти мындай көзөмөлдөй алган эл болушубуз керек. Биз ошондо жаңы маданият, жаңы саясий түшүнүктөрдү калыптайбыз. 31 августта кандай болбосун коён жүрөк болбой, суу жүрөк болбой аянтка чыгалы. Отчет алалы, мен тилектештерди чакырам ошого. Айтмакчы, азыркы бийлик ээлери оппозицияда жүргөндө митингдерди байма-бай уюштуруп жүрүшчү. Алар Ала Тоо аянтында аябай катуу айгай салгандарына күбө болгонбуз. Керек болсо Чыңгыз хан өзүнүн 17 баласы менен бийликти алып койгон. Мына эмне үчүн биз бул жерге 10 миң адамды топтойбуз деп күтүшүбүз керек экен? Эмне үчүн биз бул жерге 20 миң адамды топтойбуз анан бийлик алабыз деп күтүшүбүз керек экен? Андай эмес. Керек болсо кана 20 чыгабы? Мени менен башка азыр бар тур бийликти алабыз. Алыш керек. Алыш керек. Алыш керек. Бийликти урматтуу туугандар, элге кызмат кыла турган, элдин кулу болуп иштей турган бийликти курабыз. Ошондон кийин башаламандыкты уюштуруу, бийликти күч менен басып алууга чакырык жасалды деген кинелер коюлган. Бирок андагы оппозиция лидерлери андай кадам болбогонун айтып жүрүштү. Чынчыл, акыйкаттуу чечим чыгарып бергиле. 295 статьянын берененин эч кандай составы бул иште жок экендигин өзүңүздөр так көрүп билип турасыздар. Бизди дагы бир жолу негизги максат катары мен ушуну булардын негизги максаты катары мен ушуну белгилеп айтып келет. Бизди тордун артында кармап туруу гана максат болгон.
Мындан ары бизди 1 жылга болобу, 6 айга болобу, же болбосо хотя бы 3 айга болобу, бизди кесип жиберүү гана максат болуп турат. Азыркы бийликтин максаты дагы бийликке сын айткандарды эптеп темир тордун ардында кармап туруу эмеспи? Бийликти урматы тургандар, элге кызмат кыла турган, элдин кулу болуп иштей турган бийликти курабыз. Учурда элдин кулу болуп иштей турган бийлик түз алдыкпы? Үнүн бийик чыгаргандарды чыркыратып камап, ооздорун жаап, элдин эркиндигин кысып, ун чыкпас кулга айлантып бара жаткан жокпузбу? Урматтуу көрүүчүлөр, чындыкты элден жашырып жаппай, болгонун болгондой айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Экранда көрүнгөн QR-кодко багыттап, шилтемени басып жазылсаңыз болот. Лайк басып, сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.